Болду козу? 9400. А? 9400 сомго сатып алынды. Келет, кошуп берет. Канча болду, ака? Муну 16 алды. 16. Козул го, я? 16 000 сомго сатып алынды. Ургачы козу. Ургачы козусу менен экен да. 16га сатып алдым. Ээчип келиптир да өзү эле. Байлаштын деле кереги жок экен да, жип жок. Тазаканды койлор ушундай болот да. Тазаканды койлор ушундай болот дейт мына. Канча болду? Болду. Канча? 13 100 сомго сатып алынды дейт мына козулуу кой. Көрдүңүздөрбү? Көрүп дагы баа бересиздер. Мына ушул экөө шерик экен. Кетти экөө. Бул 10 миңден болду. 10 000 сомдон экөө сатып алынды мына. Кетти. Семиз экен, чоңдур экен. Ака, канчадан болду мыналар? 8 козусу алган. Кайсы мына кара экөө? А, мына экөө эгиз. Энеси кайсы бул экөөнүн? Мына. Мынасы. Канча болду? 22 кам бар. 22 кам бар. Мына жалгыз мынаныкы, а? Боз. А, мына өзүнчө бул. Үй барганда туып берет. Үй барган туп бере. Козу бул. Канча бул? Канча? 12. 12 000 сом болот экен. Мынау башка козу. Ал жалгыз. А, жалгызбы? Канча биз? 5000 сом дейт мына. Бунуңуз канча? Козул кой канча болот, козул кой? Козулу кой 15 миң. 15 000 сом мына козул койду, көрдүңүздөрбү? Эки тиш. Эки тиш экен, жаш экен дагы. Мынау козу эгиз экен, агалар. Эгизи канча болот, эгизи? 17 миң. 17 000 сом болот экен мына эгиз козулары экөө. Мынау энеси, а? Канча тиш энеси? 6 тиш. 6 тиш дейт. 6 тиш, 6. Сураштыбы ушуну? Ооба. Канча? 15 сурап атат. 15 000 сом сурап атат экен. Жакшы. Суудаңыздар берсин, ага. Амин. Дар, неден эме? Өтүп кетейин козу. Алындыбы, ака? Мынабы? А. Козулу кой алынды. Канча болду? 6 миң болду. Ой, жакшы айттың. 6000, а? 6 миң болду. Бирок тиши жок. А, тиши жок, картан кой экен. 6000 сомго сатып алдым дейт. Эми оягы чымы жалганды түшүнбөй калдык. Канча берет асаба? 6 миң. 6000 сом берет. Ургач эркекпи? Ургач. Сиз канча дейсиз? Берем. 7. 7 дейт. 7ге алып атат окшойт. Канчадан болду? Алдыңбы? Сатылат. Нар канча? Гисар окшош. 8,5дан берем. 8,5ден берем дейт. Жүнү тегиз экен. Азыр катар бул жактан эме кичинекей козуларды көрөлү. Мына козулар канчадан болот, ака? Сана бекер. Жакшы айт. Жакшы, жакшы экен. Канчадан? 7,5 сомдон. Ургач эркекпи? Эркек. Эркектер экен. Мына 6,5 дейт. Канча болот, ака? 6,5 сом. Ургач эркек. Ургачы козу экен. Азыр катар жерден дагы көрөлү. Байтыбы? Жерден дагы козулар көрчү мындай жанагындай кичинекей козуларды. Мына козулар канчадан болот, ака? Ассаламу алейкум. Козулар оптумга же кандай, бирденби, кандай? Бирден айтып көрүнчү. Бирден 6,5дан дедим. 6,5дан. Оптум алып берсечи? Оптум алып 5,5дан берип. 5,5дан бербейм дейт оптум алса. Айлыктары канча? 5-6 айлык. Айлыгын билбейт экенмин. 5-6 айлык бойлоп болсо керек, а? Жок, эле 4 айлык. 4-5 айлык болуп калды дейт. Жакшы. Не тартасың? Ютубка? Ha, ютубка. Камчылар канчадан болот, ака? Камчылар 200, 250. 200, 250. Ооба. Мына таяк. Короз камчы жасайбыз, заказ Мына эмеси канча? А, Тактасы кандай тактадан деген? Тогузтон, ыргай, табылгыдан жасайбыз. Табылгыдан себеп мына кайышын көрдүңөрбү? 200, 250ден дейт. Жакшы. Мына козу канча болду, кичинекейи? 3,5 сом дейт. Реклама кылып айтып Ооба. коюңуз. Номериңизди айтып коюң. Ооба. 0777 менен 78 62 78. Тростон да жасай дедиңиз, а? Короз, кайыштан, өрмө бүтүн жасайбыз. Бүт Заказ менен, оптовый. Заказ менен. Оптовый да биз. Оптовый дагы беребиз дейт. Мына эки кишиге козу канчадан болду? Бара берсин. А? Канчадан болот? Козу 10 атат. 10дон. Экөөнү 10 000 сомдон атабыз дейт. Кеми бар, тууган. Жакшы. Кеми дагы болот дейт албетте. Мына чоңучу? Бул 7, тууган. 7000 сом. Эркек, ургач? Эркек. Эркек козу экен. 7 кеми бар. Жакшы. Ооба. Мына козусу? Жок. Өзүбү? Козу өзү экен мына. Ушу канча болот ошто козу? 4000 сом дейт. Ака, базар кандай болуп атат? Базар аябай жакшы болуп. Жакшы. Базар өтө деле арзан эмес, кымбат эмес, орто баа эле болуп атат. Орто баа болуп атат тең бүгүн, а? Орто баа болуп атат. Бүгүн орто баа болуп атат экен базарда мына. Жакшы, каерден келдиңиз, ака? Кымбат эмес. А? Каерден келдиңиз? Каракулжа Советтен. Каракулжадан келиптир агабыз мына. Жакшы. Содаңыз берсин сиздин дагы. Ишиңизге ийгилик. Мектепте тартасыңбы? Ооба. Ден соолукта болуң. Ден соолукта болуң, аба. Ишиңизге ийгилик. Канчадан болду, аба, койлор? 350. 24 болду. Экөө 24 000 сомго сатып алынды. 12 000ден болду дейт мына. Бооз окшойт. Канча болду? Туйнап калыптыр. Туйнап калды. 8300 болду. 8300 сомго сатып алынды дейт. Бирөө эле, а? Бирөө эле. Бирөө эле сатып алды. 8300гө кетти. Мына чоң канча болду деген? 13 болду. 13 000ден. Мынансычы? Анда эле 13. Бул деле 13 000 сомдон, экөө тең. Көрдүңүзбү? Төрт тиш койлор дейт, жаш экен. Мына козулар канчадан болот, акелер? Ар түрлүү бар да, тууган. Кандай ар түрлүүсү? Айтайын, 9дан дүбүнө. Дүбүнө 9дан дейт. Аралаш дейт. Арзанат да берем дейт. 9дан аралаш. Жарым эркек, жарым ургач экен, агалар. Мына чоң кой экен. Жилиги дагы дадил чыгат атат. 15,5 миң сом кеми бар деп жетелеп жүрөт, сатам дейт. Бир кой калды дейт. Чоң экен бирок. Алар мына ушул кысыр кой 15 100 сомго сатып алынды дейт. Чоң семиз экен. 15 100гө кетти. Канча болот экен козул кой? 17 000 сом болот экен. Козусу кеми бар дейт мына. Канчачы кой? Алты кой экен, агалар мына. Мына канчадан болду экен, алындыбы? 10 000 сомдон сатып алды дейт. Мына биринчиси, эки, үчөө кетти. 10 000 сомдон сатып алыптыр. Көрдүңөрбү? Кетип атат. Эркек козу. Баасы 9. 9000 сом. Эркек козу экен. Боз кочкор. Жакшы, соодаңыз берсин. Сурадыбы? Эртең менен көп эле сураган, азыр эми мисалында. Эртең менен көп эле сураган, азыр мындайраак болуп атат дейт. Жакшы, соодаңыз берсин. Азыр кочкорлор барбы? Кочкорлорбу? Канчадан болот? Канчадан болот? 5тен 30 000 деп турам. 15тен 30 000 деп турам дейт. Сурап атышабы? Сурады. Канчадан беришти, аба? Ага 14,5 бер. 14,5 берди. Наркысы да бере элек. Бере элек. Бере элек дейт. Азыр мына жерде дагы боз кочкорлор. Канча болот кочкор? Канча болот кочкор? 9 деп. 9 де. 9000 сом дейт ана. Жакшы, соодаңыз берсин, укам. А? Азыр кочкорлор канчадан болот, ака? 13төн кам бар. 13тен? 13 000 сомдон кеми бар деп экен. 13тен кеми бар дейт. Жок, өзү тартпай эле коелу. 11ден берди, бербейдик дейт мынаны. Мен тартпайм. Жакшы, жок. Бар, ака. Тартпа дегенде тартпай эле коелу. Эме кылып секин катар көрөбүз мына жерде. Мына жерде соода болуп атат экен. Канча бердиңиз, ака? 17,5. Мынансынан, аркысынан? Мынансына 17,5 берип атат экен. Породасы кандай экен бул, а? Исар экен. Исар экен. Жакшы, жок, адам эме кылбайбыз. Канчачы экен? Козубу же? Козу, козу гизар экен. Гизар козу. Гисароводдордун козулары дейт. Гисаровод балачы. Ошо карап туруп билип атат дең, а? Билип атат дейт. Азыр. Канча болот экен козу? Козуну 11,5 деп. 11,5 миң сом. Сурап атышабы? 10 кылды, бербедиңиз. 10 кылды, бербеди дейт. Эркек козу. Азыр катар жерден дагы чоң кочкорлор көтөрүлчү, чоң кочкорлор кандай болот экен мына жерде. Катар көрөлү. Мына ушул тарапта чоң кочкорлор көп келет, мына жаккачы көп чыгат ушака. Азыр көрөбүз. Алар мына ушул алты тиш кочкорду көрсөң, 45 000 сом кеми бар дейт. Сураштыбы, ака? Канча беришти? 38 берип атат. 38 000 сом берип атат, бербеди дейт. Алты тиш кочкор экен. Агалар, андай мына ушул үчөө же тегиз элеби? 20 баш бар. 20 баш, наракта 10 баш бар экен. Тегиз 50 000де, тегиз эле. Тегиз 50 000 сом дейт. Породаларычы? Арашан. Арашан породада мына көрөсүздөр. Арашан кисер. Чоңдору. Арашан кисар. Арындашканбы? Ha, каралары кисер. Каралары кисар. Мыналары арашан дейт, агалар. Көрдүңүздөрбү? 50 000ден Жаңы бизнесмен. тегиз кеми бар дейт. Татпы, жаңы бизнесмен. Узак жаңы бизнесмен, кичинекей козулар экен булар. 20 000ден сурап. 20 000 сомдон. Бери 20 000 сомдон сатылышы, айтылышы, а? Айтылышы. Айтылышы. Сураганы канчасынан сурап атат? Кайсы нагардыбы? 17ден берип айтайын. 17ден бербейт азыр дейт, сурады дейт. Жакшы, соодаңыздарды берсин. Ишиңиздерге ийгилик. Азыр жерден катар эме кочколорду. Ооба. Кочколор сурайлы. Мына кочколор канчадан болуп атат? Досум? Кайсы? Мына үчөө. Үчөөбү? Төрт экен, а? 50ден, ака. 50 000ден. Тиштеричи? Төрт. Төрт тиш кочколор 50 000 сомдон кеми бар дейт. Породаларычы? Билбейм. Породаларын точно билбейм дейт. Чоң кочкор экен да. Арттан дагы көрсөтүп коеюн, дагы кылып көрөсүздөр. Андай мына кочкор көрөңүздөр. Бул дагы чоң кочкор экен. Канча болот экен кочкор? 50 000. Тишичи? Канасы бар. Бардыгы бар дейт. Көрдүңөр? 50 000 сураштыбы? Канча? 41 800. 41 800 болду дейт мына. Баягы эркек торпоктордой эле бар экен, бою дагы, эти дагы. Кочкорду канчадан саба? 55 000. 55 000 сом. Тишичи? Алты тиш, байтыбы? Мына чоң кочкор экен, 55 000 сом кем бар. Сурадыбы аба? Канча берди? 42 000 сом берип бербеди дейт. Көрдүңөрбү? Телефонго батпай калды. Аралыгы 1,5 метрдей алыста турам. Чоң кочкор экен бирок. Дагы ушул тараптан эми дагы чекедеги дагы жакшы кочкорлор келип калчу эле. Жүр, көрөлү мына. Мына жерде дагы кочкорлор талашып. Канча болот экен мына? 50 000 сом. Тишичи? Төрт тиш кочкор экен. 50 000 сом кеми бар деп атат. Мына улак 3100 сомго сатып алынып кетти. Алар мына биз азыр эчки базарга келдик. Текелерби? Канчадан болот? 10 000ден. Тегиз эле, экөө тең 10 000 сомдон. Анан мынал эчкиби? Канча болот, аба? Сиз тартпай эле кой да. Тартпай эле кой деп постоянно айтасыз. Мынал канчадан болот, аба, эгиз улагы менен? 11 кем бар деп атабыз. 11ден кеми бар. Экөө. Үчөө экен да, эгиз улагы менен. Канча сурашты? 9га чейин берип атат, бербедиңиз. Мына чоңу канча болот, эчки? 8,5га алынган. 8,5ге алынган дейт. Сүт багытындагы эчки. Сүт багытында эчки. Сатасыз да бирок. Сатам дейт. Канча болот экен мына улагы менен? Улагы менен 6000ден. Мынал дагы, ооба, экөө тең 6000 сомдон дейт улагы менен. Жакшы. Аскытар эми. Мынал улактар менен өзү элеби? Жок, өзү. Канчадан? 7,5 деп. 7,5 миңден экөө тең эле, а? Жок, мынау. Чоңу 7,5, кичинеси? 5,5. 5,5 миң сом дейт. Жакшы, саудаңыз берсин. Мына улактары эгизби, ака? А? Канча? 12. 12 000 сом деп атат экен. Сураштыбы? Канча берди? 9000 сом берип атат дейт. Мына така канча болуп атат экен, така? 12. 12. 12 000 сом кеми бар дейт мына таканы. Көздөр. Асыктар көрөлү. Улактар канчадан болот экен? Улактар бирөөнүкү. Бирөөнүкү дейт. Катар кетебиз. Ассалому алейкум. Канча болду? Канча болду? 6,5 сом. 6,5. Сураштыбы? Ооба. Канча берди? 5700. 5700 берип атат экен. Жакшы, соодаңыз берсин. Улагы мененчи? Азыр өчүрүп коеюн. Була 6,5. 6,5 сом деп атат экен. 6 берип атат экен. Така канча болуп атат? 12 000 кем. 12 000 кем бар. Тишичи? Төрт тиш така экен алар. 12 000 кем бар. Алты тиш. Алты тиш дейт. Мыналар кимден экен, а? Кайсы канал? Байтыбы. Ал жактан дагы чекеге өтөлү. Көп. Мына жерде ак эчкилер келиптир. Ак эчкилер канчадан болуп атат экен, акелер, а? Билбедим ошону. Сиз бизден Мына ким эмеспи? Ушулар? Азыр сурайт. Акам. Мына эчкиңиз канча экен, мына эчкиңиз? Эчкилер канча? 11ден болгондо. Жерде 36. Такаларды 14, 12ден болгондо дагы 36 беришиң керек экен деп мыналар сүйлөшүп атышат азыр үч таканы. Багылып окшойт. Көрөбүз. Мына жерде дагы канча экен ошол така? Шарт номурду айтып коюп, шарт. 6? Алды. Канча болду ошол? 14 000. 14 000 сомго сатып алып кетти. 14 000ге сатып алдык. Эртең улак беребиз. Каерде? Чоро башатта. Чоро башатта улак болот экен эртең буюрса. Теке улак болот окшойт. Кимге? Кандай? Доня, Доня. Доня дейт. Доня? Канча бул эми? Таза Ташкентте. Таза Ташкент. Канча өзү акчасы? 15 000 кеми бар деп атат. Өзү жалгыз. Жок, баласы бар. Кана? Мыналар бар. Баласы портелде. Портеде дейт. 15 000 кеми бар деп экен. Сүтү бар жокпу? Сүтү бар. 1 литр сүтү бар. 1 литр сүтү бар дейт. 4 тиш. 4 тиш. Номер айтып коесузбу? Сан эчки сурагандарга. 700 менен. 700 менен 140 176. 140 176 номерине сан эчке. Боло берет. 76 менен 140 176. 76 менен 140 176. Сурай бересиз. Таза Доня дегендерге. Андан кийин мына ушул жерде дагы агаларыбызда эчкилер бар экен. Кана, кайсы эчкилер бар? Ассалому алейкум. Бурая сан эчки. Сан эчки. Мен тарттагы. Ооба, мына. Көрүнсөңүз да. Эчки мына. Желин караңыздар. Эки улагы бар. Эки улагы бар, эгиз. Кааласа бир улагы менен сатам, кааласа өзүн сатам. Калса Баасы 25 000 кем бар. 25 000 сом кеми бар. Бишкек. Негизи азыр улагы менен айтты, Азыр улагы улагы менен. менен. Улагы менен 25 000. Бишкекский порода дейт. Азыр 1,5 түз сүтү бар. Азыр 1,5 түз сүтү бар дейт. Номериңизди айтып коюң, кызык кылгандар болсо кокустан. 778 27 21 78. Ушул номерге байланышыңыздар. Жакшы сооданыз берсең. Болду. Тынч болосуң. Мына ушундайгылар. Бүгүнкү кой базарда ушундай маалымат болуп атат. Базарда ушундай. Буюрса, биздин каналдан дагы базар оозундагы реалдуу бааларды көрөсүздөр. Андыктан каналга каттала кетиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.